Саламатсыздарбы, урматтуу чайканатыбы каналдын бүгүнкү түз эфирдин көрөрмандары. Биз сиздер биз менен бүгүнкү түз эфирге байланышка чыгып, биз менен чогуу болуп атканыңыздар үчүн абдан кубанычтабыз жана ыраазычылыгыбызды айтабыз. Биз ишенебиз, сиздер үчүн бүгүнкү көрсөтүүбүз эң кызыктуу жана эң пайдалуу болот деген үмүттөбүз. Эмесе мен Гүлжан Манапбаевна түз эфирдин алып баруучусу. Биз сиздер билесиздер, биз жаш жаңы проектини баштаганбыз, маанилүү нерсени айтабыз деген. Ошол проекттин ичиндеги бүгүнкү темабыз кайраттуу жүрөктөр деген темадагы түз эфирибиз. Бул кайраттуулар кимдер? Булар биздин өлкөбүздөгү ден соолугунан өзгөчөлүгү бар адамдарды баккан, аларды караган, аларды колдогон, коргогон, чыдамдуу, сабырдуу, аларды сүйгөн ата-энелер, же болбосо жубайы, же болбосо күйөөсү, же болбосо кандайдыр бир кайрымдуулук фонддор. Мына биз ошолорду кайраттуу жүрөктөр деп атадык. Эмесе биздин бүгүнкү түз эфирдеги боло турган темабыз жана баарлашуубуз ушул кайраттуу жүрөктөр деген темада болмокчу. Бүгүн ушул биздин проекттин ичинде биз түз эфирлерди, жолугушууларды уюштурабыз. Ал жака ар тармактагы суроолорго жооп бере турган адистерди, мисалы психологдорду, юристтерди, дарыгерлерди жана ар кандай кайрымдуулук фонддордун жетекчилерин же жеке ошондой колу ачы кайрымдуулук иштерге жардам берейин деген инсандарды жолугушууларга чакырабыз. Ошондой эле биздин проектибизде дагы эскертип койсок болот, бүгүнкү күндө азыр сиздер көрүп атканда суроолоруңуздар болсо, суроолоруңуздарды жазып, биздин кайрылсаңыздар, бул көрсөтүүбүздүн, түз эфирибиздин көрсөтүүбүздүн акырында суроолоруңуздарга биздин коноктор жооп берет. Жана ошондой эле сиздерден алдын ала мен кечирим сурагым келет. Биздин дагы юрист коногубуз бар болчу, ден соолугуна байланыштуу бүгүн биздин эфирге келе албай калды. Эмесе биздин коноктор менен сиздерди тааныштырып койсом, саламатсыздарбы? Саламатчылык. Биздин түз эфирге куш келипсиздер. Көп жылдан бери жаштар менен иштеп жүргөн, 40 жылдан бери жогорку даражадагы акушер-гинеколог, 20 жылдан бери үй-бүлөлүк психолог жана саламаттыкты сактоонун отличниги Мадраимова Гүлсина Тайболотовна. Кош келипсиз. Ошондой эле дагы бир коногубуз Жашоо Шамы коомдук уюмдун жетекчиси Жумалиева Аниса Кушбаковна. Кош келипсиз. Эмесе биз түз эфирибизди баштасак, биринчи суроомду мен Аниса айымдан баштасам, Жашоо Шамы фонду ден соолугунан өзгөчөлүгү бар адамдар үчүн качан иштеп баштады эле, эмне себептен ачтыңыздар эле, кандай аябай бир себеп болуп, түрткү болуп ачтыңыздар эле жана ошондой эле ушул Жашоо Шамы фондунун эң негизги максаты кандай? Ошо жөнүндө айтып берсеңиз. Саламатсыздарбы? Жашоо Шамы уюму 2018 жылдын апрелинен баштап официалдуу түрдө ишке кирген. Бирок бул уюмду идея андан мурун эле муктаждын айынан келип чыкканда. Себеби ушул уюмдун негиздөөчүсү Фарида аттуу кыз ошо өзүнүн сиңдисин ооруп, ал үйдө канча жыл бою отуруп калган экен да, эч кимге кошулбай, сыртка аралаша албай, анан ошондон изденүүлөр келип чыгып, эмне себептен мындай болуш керек эле, жок дегенде өзү теңдүүлөр менен тең туштап сүйлөшүп, баарлашып, сыртка чыгып, ушунтсе деген ой келип олтуруп, анан ушул Жашоо Шамы түптөлгөн да. Азыр Кудайга шүгүр, бизде эки борбор иштеп жатат. Бири Маевка айылында, ал жерге болсо биринчи күнүдөн бешинчи күнгө чейин
келишет да кыздар. Бишкек шаарынын тургундары жана чет жакадагы айылдардан келип турушат. Ал эми экинчи борборубузда болсо Сокулук районунда, Шалтайында. Ал жака көбүнчө региондордон келишет, алыскы региондордон. Себеби ал жерге 2 айдан 6 айга чейин ошол жерде болушуп, реабилитация алып, анан кийин кайра кетип турушат да. Бизге келген кыздар энди 16 жаштан жогоркулар көпчүлүгү. Жогорку чегин бага чектебейбиз, кайсыл жашка чейинкисин. Бирок бизге 30-40 жашка чейин келип кеткендер болгон. Анан кийин көбүнчө эмне үчүн региондордон деп басым жасадык. Шаар ичинде мүмкүнчүлүк көп болот да. Баа кичине элге аралашып, кино концерттерге алып барганга тенеге дагы кичине мүмкүнчүлүгү болот. Ал эми региондогулар көбүнчө үйдө жалгыз ата-энеси менен ата-энесин карамагында болуп калат экен да. Кечиресиздер мен. Анан кийин ошонун негизинде биз ошо көбүнчө региондордон алып баштадык да. Ошондо сиздерде чек койбойт экенсиздер. Жалаң гана айымдар, кыздарды алат окшойсуздар. Жалаң кыздар бизде 16 жаштан жогорку кыздар. Ошол кандай шарттар менен аласыздар аларды? Кандай өзүңүздөрдүн шартыңыздар барбы аларды кабыл алыш үчүн? Ошо жөнүндө айтып берсеңиз. Ооба, бизге алып келгенде ата-энеси же жакын тууганы кошо алып келиш керек. Ата-энеси менен келишим түзөсүз ортодон, анан ошо жанагы убакыт, 2 айдан 6 айга чейин убакыт деп. Себеби дегенде ал жерге өзүнүн үйүнөн келип эле башка үй бүлөгө кошулушта эле бир топта. 2 ай дегенибиздин себеби кыз 2 айдын ичинде ал ошол жерге көнүш керек. Ал өзүн кадимкидей мындай ошол үй бүлөгө сыяктуу. Үй бүлөгө көнүш керек да. Себеби дегенде биздики мындай үй шартында да. Үй шартында да. Анан кийин же мектеп эмес, же болбосо кандайдыр бир интернат эмес деген сыяктуу биз ошо келген кыз ал жерде өзүн үйүндөгүдөй сезип, ошо эркин сезиш үчүн биз кадимкидей кээде жерге деле мындай дасторкон жасап, жерге деле чай ичип, ушундай баарлашууларды чай үстүндө көбүрөөк жүргүзөбүз да. Анан кийин өзүбүздүн тартиптери бар ал жерде. Ошолор тартиптерди бузбаш керек, самый главный бага. Жакшы, жакшы. Ошондо сиздердин эми ушул фонддун эң негизги максаты кандай болуп атат? Эң негизги максат бул жанагы биз бул көйгөйдөн келип чыккандыктан ошондой өзгөчө кыздарды, адамдарды алып, аларды кийинки жашоосуна өз алдынча жашап кеткенге багыт берип жол көрсөтүү да. Алар деген үй бүлөдө деген эненин карамагында көбүрөөк болуп калат, же болбосо жакын эже туугандардын карамагында көбүрөөк болуп калат экен да. Ошол себептен деген баягы алар бир нерсени үйрөнүп, кийин өзүнчө жашап кетсе, жок сен кыла албайсың эмес, кыласың деп аларга мындай ыңгайлуу шарттарды түзүп багыт берүү да, өз алдынча жашоого багыт берүү биздин максатыбыз. Ал жерге кандай диагноздогу инсандарды аласыздар? Кандай? Мисалы, ар кандай ден соолугунан ар кандай өзгөчөлүктөрү барлар бар да, сиздер кандай? Бир тараптуу аласыздарбы же кандай? Жок, биз бир тараптуу эмес. Бизде ДЦП да бар, эпилепсия менен ооругандар да бар, синдром даундар, кичине акыл эсинен кем умсун асалыго ошондой да бар. Биз бага чектебейбиз. Биз самый главный кандай десем, өзү тамак иче алыш керек. Жөрмөлөсө дагы өзү аракет кылып тамак иче алыш керек. Же болбосо өзү туалетке бара алыш керек деген сыяктуучу. Жөрмөлөсө дагы өзү аракет кылыш керек. Ошондой чектебейбиз да биз. Бир беткейбиз бардыгы. Эң негизги максатыңыздар ошол турбайбы? Жана ошол эң негизги максаты сиздердин уюмуңуздар ошол өзгөчөлүктөрү бар ден соолугунан адамдардын баккан адамдарды эс алдырат деп окшойсуздар, э? Убактылуу болсо дагы жардам берет турбайсыздар. Албетте, баягы 2 айдан 6 айга чейин бизде болгондо ата-энеси дагы бир аста болсо багы өз жумуштарын кылып эс алып алат. Биздин жеңилдик, э? Сиздер тараптан. Кичине да болсо ата-энеге да жеңилдик болот. Жеңилдик. Жакшы эже. Анда эмесе экинчи суроом сизге
Ошол эле айымдар, кыздар ар кандай диагноз менен иш алып барып жатасыздар го. Ошол алар ар кандай диагноз болуп жатпайбы мисалычы? Ошону сиздерге мындай кыйынчылык болобу, кантип ошону мындай бир баарын бирдей кылып алып кетесиздер деген суроо да. Жакшы суроо. Биздики багы үй бүлөлүк шартта дегенибиз да ошондон да. Ал деген өзүнүн багы коопту сезбеш керек келген кыз. Анан кийин албетте неме жаштары да ар кандай болуп атат. Диагноздору да ар кандай болуп атат. Алардын интеллекттери да ар кандай болот да. Ар кандай областтан десе, ар кайсы областтан келишет дегендей сыяктуу. Анан биз келгенде эң биринчи эмне деп айтабыз кыздар менен? Кыздар, эң биринчи биз ынтымактуу бололу. Ырыс алды ынтымак. Эгер ынтымактуу болсок, ошол жерде ырыс болот. Биринчи биз ынтымакты сактайлы дейбиз. Бага муну деген ар бир үй бүлө деле жасайт эмеспи? Анан бири бирин кабыл алганды үйрөтөбүз эң биринчичи. Сен бага ар кандай диагнозду да бири жакшы сүйлөй алат, бири жакшы баса албайт деген сыяктуучу. Ошон үчүн бири бириңер да кабыл алганды билишиңер керек депчи баары. Сен энди бири бирин кемсинтпей, мындай биринен жогору, биринен алдай болбой деген сыяктуу. Андан тышкары ички тартиптер бар. Өзүбүздүн бага тартипти бузбаш керек дегенчи. Анан биз эмне кылабыз? Биз деген бүгүн сабак окуйбуз эмес мисалы. Албетте сабак окуй турган күндөрдө болот. Келген кыздын биринчи байкайбыз да. Эмне жагын көтөрсөк болот? Анын кайсы жагын көтөрүш керек? Кайсы жагына шыктуу ал? Ошону издени баштайбыз. Жана бизге келгенде 1-2 айга чейин адаптация болгонго чейин биз ошону издени баштайбыз да, байкай баштайбыз. Кайымдан бул кыздын кайсы жерин жогорулатышыбыз керек? Кандай? Буга кандай мамиле жасашыбыз керек? Деп биринчи ошентип баа баштайбыз. Анан кийин ошол эле учурда мисалы эсеп чыгарганды билбегендер болот, окуганды билбегендер болот деген сыяктуучу. Көп сүйлөбөйт багы үйдө отуруп калып, жалгыз калган. Ата-эне деген аябай баласын жакшы көргөндүктөн да кээде биз ата-эне балдарыбызды багы курчап алып эле койгулуп жаман сөз угуп калбасын, бирөө бирдеке деп койбосун деп кабы жеп калбасын деп эле анан кийин кайра огош бетер мындай жаап салган. Жаап салат экенбиз да, анан багы көнүп калат да. Адам баласы ошого көнүп калат да, анан кийин келгенде чын эле бардыгы мага кылыш керек дегендер болот экен да. Бардыгы мен үчүн кылыш керек дегендейчи. Анын ошол жагындагы акырын мындай сындырганга аракет кылса, жок, сен өзүң кыла аласың. Мисалы, жер жосто болот э. Күнүгө тамакка жер жыртуу болгондо сөзсүз түрдө бирден жер жыртууга чыгышат. Ошол картошка ачыйт, пияз ачыйт, тамак жасаганга жардамдашат дегендей. Андан тышкары ошо жана сабак учурунда сүрөт тартып, окуган окутуп, жаза албаган жаздырып дегендей. Алардын өздөрүнүн суроолоруна жараша биз иш кылабыз да. Анткени дегенде мүмкүн бул жерде суроо пайда болушу мүмкүн 16 жаштан жогорукулар экен. Мүмкүн булар бардыгын кыла ала турган уже чоңоюп калган балдар, кыздар деген сыяктуучу. Көбүнчө биз кездешип атабыз багы именно ошо көбүнчө жагы көп жылдан бери үйдөн чыкпай анан кийин биздин коомго келип анан ошо иштешип ушундай болуп атат да. Да, жакшы коомго чыгып аралашып көп иштерди кылып жүргөн дагы биздин жакшы инсандарыбыз бар өзгөчө. Бирок биздин бул иштөө методубузда көбүнчө ошо көп жылдан бери үйдө отуруп жалгыз отуруп калгандар менен иштешип атабыз да. Ошол себептен мен жана жазып окутуп деп да айтып кетип атам да. Мисалы күнүгө эле бизде бир күндүн ичинде эле ар кандай нерселер болуп кетиши мүмкүн да. Отуруп бир кыз ырдагысы келип калды, анын уже көрүп атасың, ырдагысы келип атат. Бирок калгандары сабак окуш керек болуп атат. Байкадыкпы? Хорошо, сен давай ырдай бер. Сен ырдагың келип атабы, ырда. Значит, ичиңдегини чыгарышың керек, ырдап алышың керек. Жок, мен бийлегим келип атабы десе, хорошо, музыканы коюп, давай сен бийле. Ушундай иштешебиз да багы. Жок, музыка сабак, жок, сен музыка сабагында ырдайсың, же болбосо музыка сабагында бийлейсиң эмес. Сен ырдай бер, сен бийлей бер. Ошондой эле элементарный э дасторкон козорарда. Бүгүн канча адамбыз бүгүн? Белгиле кашыктарды канча кашык санап коебуз,
kança piyalağa tamak kuyabız. Bugün tamak, kança somduk tamak içeyiz degen siyaktu. Esep kısap. Дароле үйрөтүп кетет. Дароле ошо ошо жүрүп эле ошондой кол эле жашоо менен үйрөтүп кетебиз. Анткени чоңоюп калган кыздардын дагы өздөрүнүн талабы, өздөрүнүн суроолору менен келет да. Мен иштейт элем. Кээлерчи, мен иштейт элем, мага жумуш таап бергиле. Хорошо, сен иштейсиң, бирок акча санаганды билесиңби? Өзүнө суроо бересиң да, карачы, акча санаганды билесиңби? Биринчи акча санаганды билишиң керек. Маршруткага түшкөндү билишиң керек, эл менен сүйлөшкөндү билишиң керек, чыдашың керек ошол жерге, иштеген ишке чыдашың керек. Сен эгер бул жерде 2 ай чыдай албасаң, сен ошо барган ишке кантип чыдайсың? Деген сыяктуу нерселер менен дагы иш алып, шыктандырып, иш алып бара беребиз да. Ошондой эле чоңоюп калганыңыздар. Мен турмушка чыгат элем. Хорошо, турмушка чыгасың. Сага сонун жигит табылат, чыкпай койбойсуң. Бирок турмушка чыгыш үчүн эмнени билишиң керек? Эң биринчи, сен өзүңдү өзүң алып жүргөндү билишиң керек. Тазалыкты сакташың керек, э? Тазалыкты. Тамак жасаганды. Өзүңдүн эле тазалыгың эмес, үйдүн тазалыгын. Мынакей ичкен жеген жериңди, жаткан жериңди жинен ашың керек. Тамак жасаганды билишиң керек. Кайнен кыргызса, кайнене деген бар, кайнеже деген бар. Ошолорго чыдаш керек, күйөөгө чыдаш керек деген эле ушундай нерселер менен эле иштеше беребиз да. Абдан жакшы, абдан жакшы, абдан жакшы. Айсаңыз, ушул иштешип атканын айымдар менен кыздар менен иштешип атканда кандай кыйынчылыктар болду эле же кандайдыр бир кубандырган окуялар болду эле ошол жөнүндө айтып берсеңиз. Көп-көп жакшы кубанычтуу да күндөр болот. Эмнеге кубанасың? Вот айылдан кыздар келди, мисалы бизде бир случай болду. 30 жыл эч жака чыккан эмес. 30 жыл бою только үйдө ошол келди. 30 жыл эч жака чыкпаган кыз бизге келип эсеп чыгарганды үйрөндү да. Мен ушу өзүмдүн пенсиямды өзүм санаганды билейинчи дейт да. Хорошо деп аябай ушундай аракетчил кыз эле эсеп чыгарганды үйрөттүк. Бизде жана 6 ай срок деген кайра үйлөрүнө кетет да. Үйлөрүнө кеткенде да байланышып турабыз да биз. Группабыз бар, ошо үйгө кеткен кыздар менен дагы байланышып турабыз. Таштабай алар менен байланышып турабыз, ата энелер менен байланышып турабыз. Анан үйүнө барганда единица салып иштеп баштады. Анан кийин акырындап кийин пультовой коляска алган экен, ошол менен сыртка чыгып кичине коммерция жүргүзө баштады. Анан кийин ошол өзүнүн региондогу мүмкүнчүлүгү чектелгендердин уюмуна кошулуп элге аралаша баштады. Бул эң кубанычтуу нерсе да. Булчу өзүн өзү өстүрүп, өстүрүп. Иштейин деп келгендер дагы болду. Ошо бизге келип, ошо үйрөнүп, ошо анан өз алдынча иштеп кеткендер да болду. Албетте өкүндүрбөй, мындай кандай десем өкүндүргөн жагы. Өкүндүргөн нерсе бар. Бул деген аябай өзүнүн багы диагнозуна байланыштуу болобу же кандай мындай түшүнбөстүк да болчу. Канча үйрөтсөң дагы эч нерсени үйрөнө албай кеткендер да болот да. Эч нерсени үйрөнө албай кеткендер болот. Кээ бир учурда биз мөөнөтүнө мурда баягы келишимди токтоткон учурда болот. Себеби дегенде жанагы кичине психикалык жактан жабыркагандар өтө кыйын болот экен да алар менен иштешчи. Ал ошол бизге келгенде баягы биз ата энелерге айтабыз да, бизге ачык айткыла. Кандай биздин иштеп кеткенибизге жеңил болсун, бизге ачык айтып бергиле дейбиз да. Кээде ошол баягы жашырып коюшабы же алар кандай албай коет деп албай коет деп мүмкүн коркушабы. Ошол кичине психикалык жактан оорулар болгондо биз кыйналып калган учурлар болду. Андай адамдарды мөөнөтүнө мурда кайра байланышып кетиргенге туура келди да. Мисалы майрамдар болот, ошондойлорду кандай кыласыздар, эмне кыласыздар, аларды кайсы жактарга алып барып дагы кандай башка коомдор менен мындай кызматташасыздарбы? Албетте, албетте биз жана айтпадыкпы, аларды коомго аралаштырып өз алдынча жашап кеткенге багыт беребиз, үйрөтөбүз депчи. Мунун ичинде эле бизде
жылга көлгө барабыз. Кыздар менен чогуу. Андан тышкары 2 айда бир болобу же 1 айда бир болобу, ба шартыбыздын финансыстын эмесине карап киноларга барып турабыз. Театрларга. Киноларга барып турабыз. Майрамдык кечелерге барып турабыз. Атайын кафелерге алып барабыз, мисалы. Ошол кафеде тамактанууда деле өздөрүн кандай алып жүрүш керек. Деген немедечи. Жобосу соода борборлорун алып чыгабыз. Жандарына акча салдыртып, соода борборлорго алып чыгып, эмнени каалайсың сен? Ошо барганда эмнени сатып алгың келет? Биз басырттан карап турабыз. Анын өздөрү ошо муну сатып алат элем, мен акчам буга жетет экен, буга жетпейт экен деп өздөрүнчө ойлонгонго аракет эмет коёбуз да, поштондукчу өздөрү ойлонуп, өздөрү аракет кылыш керек депчи. Ошондой нерселерди жасайбыз. Абдан сонун иштерди кылат экенсиздер. Рахмат. Эми абдан сонун кызматтарды кылат экенсиздер. Ал биздин жарандарыбызга, бирок сиздер өзүңүздөрдүн кызматкерлериңиздер качан эс аласыздар? Кандай муктаждыгыңыздар бар? Эми ар бир эле жумушта, ар бир эле нерседе муктаждыктар менен кыйынчылыктар же болбосо эс алуулар керек да, бар. Ошо жөнүндө айтсаңыз, сиз өзү дегизи, негизи эле сиздер качан эс аласыздар? Кантип эс аласыздар? Деги барбы эс алуу сиздерде? Ошол эле суроодо сизге деле берсем болот деп коеюн. Сиздер кайсы күндөрү эс аласыздар деген сыяктуу, ар бир иштеген адам эс алгандай эле баягы суббота, базар күндөрү смена менен эс алып турушат. Ошол жердеги мугалимдер, ошол жерде воспитателдер дегендей. Албетте муктаждык болот, болбой койбу. Жөн адамда эле муктаждык болот, анан кийин бизде деген 16 кыз бар да. Эки борборда, эки үйдө 8-8 кыздан 16 кыз. Анан муктаждыктар болот. Энди муктаждыкты бул жерде баланча муктаждык керек деп деле айтпай эле коеюн эми. Эс алганда кадимкидей эле суббота, базар күндөрү ушундай. Мен сүйлөшүп суроом кененирээк сизге түшүндүрсөм, мисалы ар бир эле адам муктаж да. Ооба, ал суббота 6-чы күнү дем алыш күнү эс алуу ал бар. Бардык эле адамдарга бар да, жумуштанчы. Бирок сиздер кантип эс аласыздар деген суроо да. Бир жака барып мындай сиздин ордуңузду бирөө иштеп турган барбы, ошондой муктаждыктар барбы сиздерде же дакай эле өзүңүздөр иштей бересиздерби? Мен ойлойм да, бул муктаждык болсо керек депчи. Анткени ушундай иштерди кылган кээ бир адамдар эмоциясына алдырып айтышат да, ой, мен да ушундай иш кылгым келет, мен да ушундай адамдарды баккым келет, мен да ушундай адамдарга көмөк көрсөткүм келет дейт да, иш жүзүндө чакыра келгенде алар мындай келишпейт да, келе алышпайт да. Ошол жагында, ошол муктаждыкта сиздердин муктаждыгыңыздар. Сиздерге да мисалы үчүн канча кызматкерлер бар? Ошолорго мындай муктаж эместерби жардамга деген? Туура айтасыз. Албетте эс алуу да керек, бирок жана сиз жогоруда айтып кеткендей эле чыдаш кыйын. Аябай жакшы кадрлар аз десем да болот, бирок мүмкүн ушундай жумушту таппай жүргөндөр да бар чыгар. Мүмкүн чындап жүрөгүнөн кызмат кылып ошо иштесем дегендерчи. Бирок ошол жерге келгенде иштеп жаткан учурда кээ бир ситуацияларда чыдаш кыйын эле болуп кетет да. Мындай колуңду таштап туруп качып кеткиң келет да. Бирок ошол учурда ойлоносуң да, эй, мен кетип калдым, анда булар эмне болот? Же болбосо ошол эле иштеп аткан мугалимдер кетип калды, анда биздин максатыбыз эмне болду? Анда талкаланды да биздин максатыбыз. Биз максат койдук да, ошол ушундай өзгөчө кыздарга кичине жашоого багыт берип, аларды жашоого түрдү, өз алдынчалык жашоого түрдү. Анан ошол нерсени ойлонгондо дагы мындай кээде кайраттанасың да. Мен ушул эфирден да пайдаланып, мен ушул жерде иштеп аткан мугалимдерге, воспитателдерге аябай ыраазычылык билдирип кетет элем да. Бул кичине биртике айлык менен ушул кыздарды сүйүп, ушундай аябай жакшы көрүү сезими менен иштеп
İştegendigi üçün ушундай өнүгү өсү болуп жатат деп ойлойм да. Себеби дегенде кыздар келген кыздар байкасаң бир эки айдан кийин эле эжек эмес апа деп калышат да. Анткени ошо апалык мээримди көрүшөт деп окшойт да. Значит ушул жерден көрүп атат апалык мээримдичи. Анан апа деп башташат да. Сүйүнөсүң да ошондой нерселерди көргөндөчү. Анан албетте тиги эгерде ар бир адамдын жүрөгүнө салып, чын эле силердин ордуңуздарга барып бир жума иштеп турайлы. Же болбосо силер замен кылып, силер эс алып алыңыздар, мен чыдап иштеп турам дегендер болсо, сүйлөшөбүз. Телефон аркылуу барып, өздөрү да барып көрсө болот деген сыяктуу. Урматтуу көрөрмандар, мына Аниса айымдын сөзүн уктуңуздар. Эгерде чындап жүрөгүңүздөрдө, ниетиңиздерде болгон болсо жардам берет элем, ошол кыздарды өз көзү менен көрөт элем, өз көзү менен барып кол кабыш кылат элем дегендер болсо, бул жашоо шамы, э? Жашоо шамынын эшиги ачык дайыма, келип, көрүп, таанышып, колдоо көрсөтсөңүздөр болот. Эгерде сиздерге кайрылса, мисалы сиздерге ушул эфирден кийин кайрылып калса, баралы деп калса, бирок орун жок болуп калды дейли да. Бир гана жашоо шамы эмес, башка деле ушундай кайрымдуулук иштерди алып барып аткан өзгөчө биздин адамдарыбызгачы орун жок болуп калса, дагы аларга кандай кылып жардам көрсөтсөк болот деп ойлойсуз? Бул энди мен жекече оюм да. Албетте азыр муктаждар көп эле экен да. Биз иштегенге чейин биз сезген эмеспиз. Бир эки эле кыз менен деп баштаганбыз. Бирок ушу улам муктаждыкты көрүп отуруп, анын эки борбор ачылып атпайбы? Албетте биз жетишпейбиз бизге деген анткени алдын ала жазылып коюшат. Жарым жыл, жарым жыл мурун жазылып коюшат да. Очередьке туруп жазылып коюшат. Ар кандай областтардан, э? Ар кайсы жактан чи баягы. Биз рекламада берген эмеспиз, башында бир аз реклама бергенбиз. Анан кийин бизге келип кеткен кыздар аркылуу угуп эле, өздөрү эле уже бири биринен угуп эле, анан кийин алдын ала жарым жыл мурун жазылып коюшат да. Биз чын эле биз жетишпейбиз. Анткени бизде 8-8-ти 16 кыз э, андан көп алганга дагы болбойт да. Анткени ошондой мындай бири бүлөдөй кылып аз санда алсаң кичине эмеси сапаттуураак да болот экен да. А даже 8 кыз дагы мындай көптүк болуп кетет да. Болгондо бул муктаж болуп аябай ушинткөндүктөн 8 кызга токтолуп калдык. Азырчы биз башында 6 кыздан деп чечкен болчук да. Анан кийин кандай башка адамдар кандай кылып жардам берсе дейсиз. Мисалы бизге окшогон эле адамдар, биз мисалы биз деген биз ал жерде иштеп аткандар биз деген профессионал эмеспиз да мындай. Же болбосо бир атайын бир окуу жайды бүтүп келип иштеген жокпуз. Биз жүрөгүбүздөн каалоо болду, ошондой кыздар менен иштешели, ошолорго багыт берели жашоого деген каалоо болуп ошондон мындай ынтымакташып иштеп келе жатабыз да. Анан кийин эгер биз үй шартында ошол нерсени кыла алсак, муну кыргызстандык ар бир жаран кыла алат деп ойлойм да. Ар бир жаран кыла алат. Болгондо туура мамиле жасоо, аларга туура көз карашта, туура көз караш менен карап эле туура мамиле жасаса, муну ар бир жаран кыла алат. Алардын жакшы жака, коомго тезирээк аралашканга, тезирээк мындай бир нерсени үйрөнүп өз алдынча жашап кеткенге муну ар бир кыргызстандык жаран кыла алат туура мамиле менен. Жакшы, биздин азыр көрүүчүлөрдөн суроо бар экен, азыр ошол суроолорго берсек азыр ыңгайлуу болот го деп ойлойм, э? Мүмкүнчүлүгү чектелген балдарды кандай тарбиялаш керектигин айта кетесиздерби деп биздин көрөрмандар суроо бериптир. Энди бул жерде айткан сурооңуз бул көп форматта болуп калды, э? Мүмкүнчүлүгү. Ооба. Именно сиздин балаңыз кандай, диагнозу кандай? Ошого дагы басым жасаш керек да. Мисалы ар кайсы диагноздогуга ар кандай мамиле керек. Ооба. Мисалы. Анан ошо өзү билиш керек баланын диагнозун. Так билиш керек. Так эгер так айтса кичине да багыт, мүмкүн кичине багыт берет билем, да?
Жакшы. Эми жана сизден эле кайра мен ойлойм да, Аниса эм ошол кандай жардам бериш керек деген суроо болуп атпайбы биздечи? Балким урук туугандары бардыр. Балким анын баласы өзгөчөлүгү чек мындай мүмкүнчүлүгү чектелген болсо, анын ата-энеси эмес, балким урук тууганы, жакындары дегендер бардыр. Жок дегенде моралдык жактан телефон чалып, кандайсың, сен кайраттуусуң, ай эми Кудай күч кубат берсин деп койсо деле мындай күчтөн берет го деп ойлойм да. Ошондой жак менен деле жардам берсе болот. Ооба, туура суроо, бул суроого мен бир мисалды айта кетет элем. Бизге алыскы региондон бир кыз тап келди. Анан бизге келген кыздарга шаарда жакын туугандары болсо келип турат. Ушундай да, келип турушат, майрамдарда келип турушат. Анан ал кызга суроо берип калдым. Эмнеге сен шаарда жакын туугандарың барбы, эмне үчүн келбейт деп жан. Ооба, бар деп анан дейт да, эмнеге келбейт деген суроо бергенде, аларга деле айтпай эле айткан жокпуз. Себеби дегенде мамамдар, папамдар уялат. Кызын баланча жака өткөрүп коюптур деп сөз кылбасын деп уялат. Бизде Кыргызда ушундай чектөө бар да, уят. Уят деген элдин көз карашы, элдин сөзүнө ал эмне дейт? Ал эмне дейт? Ошол мүмкүнчүлүгү чектелген кызын бир жака өткөрүп коюптур деп айтат деген уяттан, коркунучтан ушундайдан сактанып, алар ушул жакын туугандарына да айткан эмес да, менин кызым бул жакта окуп атат, бул жакта кыздар менен жашап атат деп айткандан да уялганда, бизде эң негизги көйгөй ошол болуп атпайбы? Эл эмне дейт, кой кокуй, айтпаш керек, билдирбеш керек депчи. Негизи уяла турган эле нерсе эмес, э? Негизи бул уяла турган нерсе эмес. Наоборот. Наоборот, ошол баланы кичинесинен ошону окутканга үйрөтүп, мектепке алып барып, ошону кичинекисинен багыт берсе, мисалы, ал бала деген мүмкүн чоң нерсе, эч эле бир жумушта адамдан чоң нерсе чыкмак. Мисалы, жа не фуштен деле окуясы бар да, ал деген колу жок болсо дагы апасы өзүң аракет кыл, ич дечкен. Өзүң аракет кыл, ич, өзүң аракет кыл депчи. А бизде кыргызда эмне дейбиз? Кой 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 кой. Идишимди сындырып аласың. Та кокуй кармаба. Мен эле кыла коеюнчу сенин ордуңа деп аяп отуруп эле кайра аларды да огош бетер неме кылып коюп атпайсызбы? Чектеп коюп, чектеп жаап коюп атабыз жөндөмдөрүн. Жок, ошо кыла албаса да кылса, кылдырганга үйрөтсө, кичинесинен баштаса. Ошол эле урук туугандары деле, баланчанын баласын чака өткөрүп коюптур же немет коюптур эмес, ошону туура кабыл алса да. Анткени биздин азыр бизде Кыргызстанда көбөйүп атабы билбейм, көп да ушундай мүмкүнчүлүгү чектелгендер көбөйүп атат да. Ошол мурда үйдөн чыгарбай карашкан эмес да, азыр болсо мынтип коомдор эшик алып чыгып, мына бир пример аутисттер бар да, баягы өзү менен өзү жүргөндөр, ошолорду кичине паркка алып барып бир коом ойнотуп жүрөт да. Мен өзүм неберелерим менен жүргөм, ошол жерде, ошол эле жерде жакшынакай эле балдар ойноп жүргөн, баягы акыл ээзи жайындагылар. Ошолордун ата энеси айтып атпайбы, бул балдарды эмнеге биздин балдардын арабызга алып келип көрсөтүп атасыздар, биздин балдарыбыз жаман болуп атат, алып кетиңиздер деп ошол жерден. Потому что коом түшүнбөйт, коом көрбөйт. Мен ойлойм, сиздерге мисалы үчүн жүрөгү менен жардам берем деген киши, бул башынан гана өткөн киши бара алат. Если үй бүлөсүндө бир башынан өтүп, өзү жүрөгү менен ошону сезген гана киши барып сиздерге жардам бериши мүмкүн да. А так минтип ойлойт, мен оюмду ойлойм да, мына сиз азыр сегиз кыз багып атасыздар го. Эмне акчасын төлөп койду, булар карап атышат, защитник они живут, зарплата алышып атат деген эле ойдо болушат. Мисалы үчүн коом ошентип эле ойлойт. Мисалы үчүн ошол эле кыздын жакын тууганы Бишкектеги, ай өткөргөн күндө деле айтат, ай карап атыптыр да, эмне төлөп койду да ата энеси, акчалары көп, ошон үчүн ошол жерде жүрөт да, эс алсын сиңдим деп айтат да. Кечке ушуну карайм деп карып кетти, эс алсын деп. Это коомдун, биздин коомдун азырынча интеллектибиздин өтө өрчүелектиги да. Ошондой балдарды биз азыр айтпадыңызбы, кичинекей кезинен ата эне байкап, ата эненин эки эле көзү эмес, сегиз көзү болуп, ошонун ар бир кыймылынан байкап, кичинекейинен коомго көндүрүп, коомдун көзүн көндүрүш керек да. А биз 30 жыл үйдөн чыкпай отуруп анан эле чыгара койсоң, бул деген коом үчүн дагы, тууган уруг үчүн дагы. Кээ бир тууган мисалы үчүн ушундай кыз болсо, үйүнө конок келсе, бир жака кетирип берет же эшигин жаап коет.
Şunday suçalar dile bolup jürbe. Oşon üçün koomuz paka мындай бишелекте андайды көргөн көчө жакшы бишелек. Эте чоң проблема силер мындай мен таң калганым силерде мындай образование жок. Мисалы үчүн психолог араңарда анан чын жүрөгүңүздөн чыгып эле ушундай иштерди кылып атабыз дегениңерге мен абдан ыраазы болуп атам да таң калып атам. Жана кыз баштаган Турбаев өзүнүн бир тууган сиңдиси үчүн бити бир агым башталганда ошон үчүн Ком акырынан көнөт. Акырынан барып нерсе жанаш керек да. Баарынын башталышы болот. Мынакей баарынын башталышы болот. Ошон үчүн азаматсыңар. Ооба. Ооба, бардык нерсе жүрөктөн башталат эмеспи? Ошол чын жүрөгү менен ниет кылып, ошон үчүн аркалап ушунча жылдан бери эмгектенип, ошолордун мындайча айтканда жакшылыктарын көрүп, өзүңүздөр дагы кубансаңыздар керек, дагы күчтөм берилсе керек силерге. Өзгөрүлгөндөрүн, жыйынтыктарын көрүп алып, аябай жакшы результаттар көргөндө ар бир адам эле кубанат да. Ошондой бир учурлар болду беле сиз ар кандай жерлерге алып бардык, эс алдырууга деп же мына эже деле айтып кеткендей. Ошондой ыңгайсыз, мамиле ыңгайсыз көз караштар болду беле, жаратты беле коом сырттагылар. Биз сырт калып чыкканда Жок, андайга пока кезигишкен жокпуз. Кезикпей эле коюбуздар. Кезигишкен жокпуз, бирок кыргыз элим негизи кең пейилдүү эл да. Бул анан кийин биздики сыртка чыкканда биз деген дагы өзүбүзгө бир форма жасатып алганбыз. Себеби дегенде биринчи жылдары сыртка чыкканда баягы мындай кыздарыбызды жоготуп алчу элек да. Баягы элдин арасынанчы парктарга чыкканачы анан ошондон ой келди да кой биз окшош форма кылалык. Элдин арасынан тапканга да оңой болот экен деп биз анан кийин окшош форма кылдырганбыз. Анан кийин сыртка чыкканда көптөрү мынтип карашып, кайсы немеден келдиңер деп ушинтип сурашат да анан коомдун уже көзгөнү баштаган белги. Болгондо биз ошо эң концертке барабыз деп бир филармонияга билет алып бардык. Ошондо кыйналдык да лестницаларынанчы ыңгайлашпаганда экинчи этажга чейин коляскалар көтөрүп, бирок ошол жердеги иштеп аткандар, ошол жерде карап турган биздин балдар, кыздар жардамдашат да, жардамдашыпчы. Анан мындай же болбосо биз баарыбыз бир формада мындай болгондуктанбы мындай өтө катуу тез көз карашты пока байкаган жокпуз. Жакшы идея экен ошо окшош келип калган. Ошол эми айтып калдыңыз, бул эми кошумча суроо болуп калсын сизге. Мисалы ошол концерттерге, театрларга же мындай сирктерге алып барасыздарбы? Ошондо сиздерге мындай бекер киргизгенге мүмкүнчүлүк болобу же төлөп алып барасыздарбы? Биринчи мен суранам. Биз алдын ала анчын алдын ала катчаш керек экен. Жок, биз андай алдын ала катчашпай эле биз багы өзүбүздүн план боюнча эле чыгып калсак кетет. Анан биринчи түшүндүрүп айтам. Бизде ушундай кыздар эле десем, уюм деп, ушундай уюм эле, ушунча кыз эле десек, хорошо, мынча процент скидка деп айтышат. Бирок кыздарыбызды көргөндөн кийин кээ бирлер жок, төлөбөй эле койгула деп айткан болду да. Андайлар болду. Ошо эфирден да пайдаланып, эгерде жашоо шамын кимдер көргөн болсо, бизге жардамдашып жүргөн жакшы инсандар да бар. Мен ошолорго терең ыраазычылык билдирип кетет элем. Анткени бизди көргөндөн кийин алар өздөрүнүн салымдарын кошуп жардамдашып турушат да. Абдан жакшы. Анисайым, чоң ыраазычылык билдиребиз. Абдан ишиңиздер жөнүндө жакшы маалыматтарды бердиңиздер. Ишиңиздерге ийгилик. Дайыма сиздерге Кудай күч кубат берсин. Ошондой кыздардын, ошондой айымдардын жакшы жактарына ортоктош болуп жүрө бериңиздер. Эмесе мен азыркы суроомду Гүлзина айымга берсем. Сизге биринчи дарыгер катары кайрылгым келип жатат да. Мына өзгөчө адамдарыбыз менен иштеп жатышат. Ал адамдар ар кандай диагноз, ар кандай себептер менен төрөлүп калышты дейли да. Сизге суроом конкреттүү түрдө медицинанын талабын аткарбагандын айынан ошондой төрөлүп калышы мүмкүнбү деген суроо. Деги эле канча пайызы медицина жактан же канча пайызы башка себептерден болушу мүмкүн?
дегиле өзгөчө төрөлгөндөрдү конкреттүү түрдө изилдөөлөр болгон беле. Эми бул баягы учёныйлардын эмгеги мен просто 40 жыл иштеп жүргөн үчүн өзүбүздө деле бизде мынакей жаштардын арасында мүмкүнчүлүгү чектелген балдар бар да бизге келишет, медициналык кароолордон өтүшөт. Мындай караганда бул өтө чоң суроо да. Баланы жаратар алдында, баланы пландаштыруу алдында үй-бүлөнү пландаштыруу деген чоң бизде иш бар. Жолбузом айтабыз, алдын ала кароо, профилактикалык иштер дейбиз. Бул эмне деген? Бул деген сенин денеңдин Алла Тааладан берген аманатын, ден соолугуңду жакшы кара деген. Мисалы үчүн азыр өзүңөр билесиңер, Советтер Союзунда кичине справка алат эле. 2 жаш үй-бүлө курарда сөзсүз айтат эле, барып туруп медициналык кароодон өтүп справка алып келесиңер, анан ЗАГСтан өтөсүңөр дейт эле. Бул жакшы нерсенин баары унутулду. Азыр эч ким деле справка сурабайт. Сен банкка акча төлөдүңбү, кел ЗАГСтан өттүк. Экөөң бири-бирин сүйүп калдыңбы, өт дешет. Ошого карабастан, могу мен жаштар менен иштеген үчүн мен жаштарда уже кандайдыр процент жаштар үй-бүлө курар алдында уже келип көрүнө баштады. Биз мына жакында үй-бүлө куралы деп атабыз. Балалуу болгубуз келип атат. Биз кандай кароолордон өтсөк экен деп. Даярданып башташты. Ушул көп жылдан бери иштеп мен ушуга жеткениме сүйүнөм да, ошондой жаштардын часта кайрыла баштагандарына сүйүнөм. Аразында баягы оозу күйгөн уртап ичет болуп, биринчи кош бойлуулугу бир нерсе мындай жакшы бүтпө бойуна түшүп калып же бир нерсе болуп келгендер да бар. А үй-бүлө кур электер дагы бар. Мен аларга мынтип айтам, 2 жаш келсе кагылайындарым дейм. Азаматсыңар, мен силерге аябай сүйүнүп атам келгениңерди. Экөөңөр жетелешкиле дагы 3-чү больницага, жалдагы детский больницага барып экскурсия кылып келгиле. Мен биринчи эле суроом ушул да, десем эмнеге дейт. Анан барып келгиле, анан силерден сурайм дейм. Убактыңарды аябагылай 1 саатка. Анан барышат, көбүнчө келишет келип, анан эми баштайлы дейм. Эмнени көрүп келдиңер ошол жерден? Мен баягы иште бир эле гинеколог болбой, психологический тоже мында кошуп жиберем да, десем сөгүнүп кыйкырып жүргөн аталарды көрдүк дейт. Чырылда уйлаган энелерди көрдүк дейт. Жалдырап жаткан балдарды көрдүк дейт. Ооруган бала ушунчалык көп экен дейт. Ооба дейм. Эмне кылыш керек ошон үчүн? Ушундай баланы жаратпаш үчүн азыртан денеңерди ошого даярдагыла. Текшерилгиле, кароодон өткүлө. 12 мүчөңөрдүн аманчылыгын көрүп туруп, ошого силер мүмкүнчүлүгүңөр болсо гана анан кийин бала жасагыла дейм. Анан күлүшүп анан текшерилип баштайт. Мынакей ушунчалык текшерилсе деле азыр мына сиз байкагандай коомубузда мүмкүнчүлүгү чектелген балдарыбыз бир жагынан баягы коомго алып чыгып, коом менен тааныштырган үчүн көзүбүзгө көп көрүнүп атат. Атайы мындай кривой бар да, бир эле калыпта келе атат көпчүлүгүнчөчү. Анын мына сиз суроо бердиңиз, медицинада канча процент, ата энеден канча процент деп, бул көбүнчөктүн наследовать этет, урук тукум куйт. Ошон үчүн жети ата дагы болгон бир кемтик келиши мүмкүн да. Ошон үчүн айтат да, баягы жети атаңды бил. Бул кыргызсын жети атаңды бил деген бул генинди деген, генофондун кандай болгон, ата тегин кандай болгон, ата тегинде бир оору болсо ошол кайталанышы мүмкүн деген сөз да. Экинчиден баягы медосмотр өткөндө любой эле кызды текшерсең, азыр бизде билесиздер, биринчиден жашоо шартыбыз, жеген тамак ашыбыз аралашып баратат, жарымы искусственный болсо жарымы натуральный болуп, кээде жаштарыбыз эртең менен чай ичкен бойдон кечке чейин ачка жүрүшөт, жол болсо могу продажада сатылып аткан ар кандай ичимдиктерди ичишет, ошолордун айынан баягы денесинде көбүнчөктө канастуулук көп бизде. Канастуу деген бул эмне деп сурайт жаштар. Мен айтам, бул элестет дейм, сен сонун гүл болуп өсүп турасың, суу куйбай койдум 3-4 ай, эмне болосуң? Солуп гүлдөп баратып түшүп каласың. Ошон үчүн эшиктеги машинанын бензинин жытын жыттагың келет, топурак жегиң келет, бул деген жакшы эмес. Текшерсең эле каны 60-70 нормада канча деп сурайсың, 120. Ушул кан сен өзүңө жетпей жатса, алдагы балаңа эмнени бере аласың сен? Деп анан кийин канастуулук, боогок, чыкса толтура оору бар. Мен күлүп калам, мына инфекцияны алсак гинеколог катары. Мен жаңы окууду бүткөндө 36-35 40 жыл мурда 5 оору бар эле дейм, азыр 40 оору бар. Жылдан жылга оорулардын саны көбөйүп атат, аты көбөйүп атат, баягы тоок элек
тоқ өлөт келип атат, чочко өлөт келип атат, көрүп атасыңар, гриптердин кандай түрлөрү бар да? Ошолордон мына ковид деле жакында көтөрдүк. Ковид деген оорудан канча кош бойлуу кыздар страдайт этти. 15'i келсе, сөзсүз эле 5-10 түшүп калып атты. Себеби дегенде бул вирустардын бардыгы адамдын иммунитетин түшүрөт экен. Иммунитет деген бул эмне? Бул сырткы нерсеге адамдын каршылыгы. Сырткы нерсеге каршылыгың жок болсо, анда сен кантип жашай аласың? Ошон үчүн жаштарга ошол маалыматтарды биз көп беребиз. Көйнөктү кийбей эле кой дейм. Бул шарфың жарайт, 10 жылга жыртылбаган оокат. Сен курсаңды жакшы кара. Жакшынакай тамактан, ошолордун баарынан өтүп туруп, анан кийин пландаштыргының деп. Ушундай кеңештерди беребиз да. Эми врачтардан мен айтам, келгенде жанагы кош бойлуу учётка алатын айтам, менден всего 3% көз каранды деп коём, мен өзүмдүн кароом боюнча, а так 15% врачтын вагында көргөнү, вагында ушинтип профилактика алдын алганы, көнчөктү ошо биздин ата-энелер көнчө ошо ден соолук, да кыргыздын бир сөзү бар го. Биринчи байлыгым ден соолук, экинчи зак жоолук деп. Азыр ушул макал тетир болуп кетти да. Ден соолукту эч ким карабайт. Биринчи үй салып алсам экен, анан жакшынакай квартира алып алсам экен, акырында анан кийин кызынын кан азып араң базалбай алганын байкайт да. Ошон үчүн ата-энелерге айтат элем, аябай мындай внимательный болсоңор. Жанагы 10-15 жылдап, 10 жылдап мына 16 жашта келген кыздар эл менен аралашпай калгандын биринчиден баягы биздин менталитет уят, эл эмне дейт, ушундай бала төрөп коюптур, булар каяктан экен дегени биринчиден, экинчиден ошол кыздын кичинекейинде байкап жакшы жактарын өрчүтө албагандыктан. Эгер кулагы көрүп укпаса, анын көзү аябай зрениясы укмуш болот. Эгерде тили жок болсо, кулак укмуш угат. Ой, мындай тили жок болсо, зрениясы жакшы болот. Бир 12 мүчөнүн бирөөсү жакшы иштейт да. Ошонун бирөө ырыкканды жакшы көрөт, бирөө сүрөт чийгенди жакшы көрөт. Ошол жактарын өндүрүш керек баланын кичинекейинен. Эч качан мындай сен мындайсың, сен элге аралашпайсың, баспарат сен жыгылып кетесиң, калып кал дебестен баягы үй бүлөнүн ичинде анан баягы кээде бизде мындай да үй бүлөдө бир эле кишиге каратып коет. Байкуш эне менен эле жанагы мүмкүнчүлүк чектелген кыз экөөнөн башка эч ким көрбөй отура берет. Жок, сыртка чыгарыш керек, алмаштырыш керек, башка кишилерден дагы мындай көзүн көрсөтүш керек, коомго аралаштырыш керек. Ошондо балдар аракет кылат деп ойлойм да. Көзүнөчө рахмат. Анда эмесе негизгиси бул деген изилдөөлөр боюнча тастыкталган эч кандай эме жоктур, байбы? Жок экен анда. Мындай көп себептүү да. Инфекция причина болушу мүмкүн, наследственность причина болушу мүмкүн. Бирок эгерде бала өтө эле мүмкүнчүлүгү такыр чектелип төрөлө албай турган бала болуп жаралса, бизде скрининг деп коет. Ойго болгондо 12 жумада, 20 жумада. Азыр медицина алдыга эле кетип атат, УЗИ деген бар. Ошондон көрүп, эгер баланын мунжулары жок болсо, башында мындай мээлери жакшы өрчөй болсо, биз медициналык показания менен бул бала төрөлсө деле өтө кыйналат, жашоодо алдырып кой. Бул төрөлгөндөн кийин жашай албайт деген заключение чыгарат да генетиктер. Анда алдырабыз. Анан болбой эле төрөлүп калган балдар бар да. Эс мындай бар, адам өзү мындай жашап кете тургандар бар. Эгерде бир кандай десем бутунан же болбосо речинен аларды может убагында каралбай калып кийин төрөлгөндөн кийин пайда болуп калган чектөөлөр болуп калышы да мүмкүн да. Ошон үчүн ата-эненин өтө внимательно карагандыгы бул баланын эртеңки күндө жардамы. Может ошол мүмкүнчүлүгү чектелген баланын бир 30% ошол кабылбайт эле эгер ата-эне убагында көңүлдү аябай бекем бурса. Мисалы үчүн азыр мына вирустар көп болуп атпайбы? Катты температура болсо, биздин ата-эне өзү баягы инстаграмдан алган методу менен дарылап отура берет. Пока бала ээз болуп калмайынча, бала судорог бермейинче. Судорог бергенден уже элестетип эле нервный системалар уже поражать этип кетти да. Анан обратный восстановление болбой калышы мүмкүн. Ошодон баланын тили чыкпай калышы мүмкүн, ошодон шал болуп калышы мүмкүн. Ошону убагында караш керек да. Эне деген башкача
Бадыгына сергек болуш керек экен да, Гүлзинече. Менин экинчи суроома дагы сиз жооп берип койдуңуз. Анткени мисалы кээ бирлер болсо балдарынчы мындай уагында деген өзгөчөлүгү бар экенин байкабай эле. Бул деген жош, бул деген же болсо өзгөчө шустрый деп коюп эле убакытын өткөзүп, анан кеч болуп калып ыйлаган ата-энелер же чарандарыбыз бар да. Эмесе дагы бир суроо кыска жооп берсеңиз. Бизде туугандар менен туугандар үйлөнүшкөндө дагы өзгөчө адамдар төрөлөт деген кыргызда баарыбыз эле билебиз го. Ошонун канча пайызы чындык, канча пайызы же кандай, ушул жөнүндө кыска айтып берсеңиз. Эмнеде научно доказанный нерсе да, бизде кыргыздарда канды ким жакындайт? Эркек менен эркекти бир тууган өтө жакын, бир атанын балдары үйлөнгөнгө болбойт дейт дагы. Кыз менен кыздын бир тууган балдары үйлөнсө болот деген бул катачылык. Себеби дегенде көбүнчөктү ошо энелер өтө жакын болот. Эненин каны бир болот. Эгерде эки бир тууган балдарын үйлөнсө, ошолордо кемчилик менен төрөлүп калышы мүмкүн. Эмне үчүн? Себеби баягы биринин каны бири баттабат дагы, баягы наследственный оорулар болгон болсо ошону бат билип коет. Ошон үчүн баягы генофондумду жакшы кыла минтип коюшат го. Эки нациянын балдарынан умный чыгат, гений чыгат экен деп элдин арасында айтылып жүрбөйбү? Ошон үчүн жада калса, бир эми мен айткым келет, апам илгери келип, ушул шаардагы инимден бир корозун алып кетем деп атат да. Анан мен күлүп атам. Ой, айылда 30-40 корозуңуз бар, ушул бир корозду көрүп калдыңыз десем, жок, тобоктору начар болуп кетти дейт. Көрсө баягы алысыраактан алайын деп атты да. Ошон үчүн действительно өтө жакын бир тууган бир поколение жети ата деп атпайсызбы? Хотя бы жети ата эмес, 4-5 ата өткөндөн үйлөн болсо болот да, анан жети атаны билип ал деген ошол дагы бир генофонддун эмеси. Жакындар үйлөнгөнгө болбойт дегене тең туура. Рахмат, биз болсо азыр медицина жактан деген суроолорубузга жооп алдык. Азыр эми сизге мына психология жагынан кайрылсак кандай дейсиз? Эгерде кош бойлуу кезинде күйөө аял мындай араздашып же болбосо уруш жаңжалдында жүрсө, үйдө тынчтык жок же болбосо дайыма стресс, депрессияда жүргөн кош бойлуу аялдын ичиндеги түйүлдүккө канча деңгээлде терс таасири жана зыяны ошондойдон төрөлүп калышы мүмкүнбү ушундай адамдар? Эң туура себеби дегенде, мисалы үчүн дагы эле эмеге кайрылгым келет да, баягы медициналык терминдер менен айтканда биздин угармандар мындай научный тилде айтып салсак түшүнбөй калат да. Ошон үчүн мен айтат элем, кыргыздын ар бир сөзүндө бир ушунчалык алтындай тамырлуу маанилери бар да. Эмне үчүн сен аялыңды ая дегенсиң? Аял деген бул ая деген сөздөн чыккан. Аяшың керек, күйөөсү бул күйүш керек бул аялга. Эгерде тетиринен болсо, аялын боюнда бар да сөгүп, уруп, кыйкырып жүрө берсе, аял киши ыйлайт, мен шашпай тур сени көрсөтөм дейт. Бүт аял эмнени ойлосо, жакшыны ойлойбу, жаманды ойлойбу, ошонун бардыгы, мынтип айтам да, ошол ичиндеги түйүлдүктүн кичинекей башындагы мээзине чип деп коелу, современный тил менен айтканда бүт нерсе жазылат, жакшы жамандын бардыгы. Ал бала мынтип тандай албайт. Бул жакшы информация, бул жаман информация деп. Кичинекей бала өзүнчө ойлойт, коет турум, мени эмне үчүн? Ал обиженный төрөлөт да. Даже кыргыздар муну эмеси научный эме менен доказать этпей эле айткан. Эгерде эне боюнда барда ыйлап сыктап жүрсө, баласы өтө ыйлак болуп төрөлөт деп, жанан созулуп уктап эле жаткан баланы айткан, энеси аябай жакшы жүрүп көтөргөн экен деп. Биз ойлойбуз, бала төрөлүп келгенден кийин бир айдан көзү көрөт экен, минтет экен деп. Мен азыр кош бойлууларга айтам, сен бул жерге түйүлө электе тарбиялап башта. Еврейлер айтат го, 3 жыл мурда аялды тарбиялаш керек экен. Сен мага укмуш, чатнакай, умный, жакшы баланы төрөп бересиң деп, аялын внушение менен даярдап, анан планировать этишет. А төрөлгөндө боюна болгон күндөн баштап бүт заботаны кылыш керек. Заботаны бизде боюңда барбы? Гинекологко учетко отурдуңбу? Мен забота кылам да. Жок, эң эле заботаны бул тегерегиндегилери. Ата эне, күйөөсү, жакшынакай кайнесиңдизи, кайнежеси аябай кош бойлууга
мактоо айтып, сен сатына кайсың деп, орун колдон алып, жеңилин жерден алтындай көмөк көрсөтүп, мындай жакшына кагып туруш керек да. Күлүп, жайнап жакшына кай жүрсө, ошол бала эркин жакшы чоңоёт. Эгер бүжүрөй эле мүнтип жүрө берсе, бала ичинде кызылып та калат, чала да төрөлүп калат. Bir aslajnine sözsüz bulur. Demek oşol tüyüldüktün içindeki jaralıp atkan aristege bolboyt eken da negizi ayal özü karash kerek eken. Jakşı kerek. Men bir koş boyluudun priznaniyasını aytıp bireyin de. Azır bizdin uaktısı ötü az kaldı. Ötü, ötü, важный sebebi degen de. Мага биринчиси менде учетто туруп, экинчиси бойно болгондо келди да, эже мен алдырам. Жок, мен чечим кылдым, алдырамын деп. Анан мен кой кызым. Тиги төрөлдү, эч нерсе эмес. Уже эмчектен чыкты, аманисин төрөп алды. Сактанышын керек эле, сактанбадың эми төрөп ал дедим. Десем болбой эле алдырам, алдырам деп анан кийин акырында төрөдү. Төрөгөндөн жап жакшынакай төрөлүп бала. Жакшынакай төрөлүп бир айда резко болуп эле бала чарчап калды, эркек баласы. Анан ал кысма ыйлап келди да. Ал психологически сүйлөшүп турганда эже мен башынан эле мен бул балага алдырам деген внушенияны берип койгон турбаймбы, мынакей эми менден кетти бул күнөө депчи. Биз көбүнчөктү психосоматикага көңүл бурбайбыз да. Өзүбүз даже адам арыктан аттап барат, мен азыр жыгылып түшүмдө сөз чыгылат да. Ошон үчүн жакшы ниет жарым рыскы деген. Ар бир нерсени жасаганда жакшы ниет менен жасаса, это биринчи очередь ушу келечектеги генофондубузга карайт. Түйүлдүктү жакшы кам көрүш керек экен да, мындай айтканда керек, аялдар. Түйүлдүктүн аты да ошо да. Мисалы үчүн күмөн дейбиз. Тогуз айдан төрөлөбү, төрөлбөйбү биз билбейбиз. Еще түйүлдүк дейбиз. Мен айтам, эй экөөң урушсаң да, тытышсаң да, уже түйүлүп калдың. Түйүн эмес, түйүлдүк. Уже байландың, все. Эми өмүр бою ажырашып кетсең да түйүлөсүң. Ошон үчүн жакшынакай жашагыла, жакшынакай бала жасагыла депчи. Рахмат. Дагы кыска жооп берсеңиз, биздин убактыбыз аз калды. Кыска болбойт да, бул телевизияда да. Айбай. Мисалы, ошол дарыгерге барды дейли да, дарыгерге барганда ошо ден соолугунан өзгөчө нерсеси бар экен байкалып калган адам, жалы адам өз болобу же ата-энеси болобу, ошондо кантип өзүн стресс депрессиядан сактаса болот? Көнчөктү бул ата-эненин байкоосу менен, ата-эненин байкоосу менен кичинекейден байкайт да. Кичинекей бала өзүнүн ограничение экенин билбейт. Ал заботада жүрөт, аны карайт, баспаза тамак берет, тигинтет, тигинтет. Биринчи эле паниканы ата-эне баштайт. Ата-эне баштайт, сөзсүз уруктуган баарына жаят. Менин балам минтип калыптыр, эми эмне кылам, кантемин деп. Ошондо эң эле биринчи шаг, бул медициналык эмеге караныш керек. Медиктердин жардамына барыш керек да. Ушундай байкап атам мен. Сиздер как специалист катары карап көрүңүздөрчү деп. Кээ бир энелер өтө мындай внимательный болгон үчүн жок диагнозду деле ойлошу мүмкүн да. Балам ушинтип атат, ушинтип калды окшойт деп. А бирок барып еще раз подтверждать этип, же ал диагнозду алып, же кошуп койсо, болсо алдын алыс. Үчүн ата-эне спокойный болуш керек. Биринчи мен туга айткыла дейм да, ошондой бала менен келгенде сен кара дейм, ушул баланы төрөдүң уже ушундай диагноз менен болсо да, аутизм да алайын да, сен эми муну өлтүрүп салбайсың да дейм. Ушундай тажазаң мүмкүнчүлүгүң жок болсо детдомго тапшырасың, ой интернатка тапшырасың. А так сен бул баланы чыдап койбойсуң да, десем тиги ойлонуп ооба дейт, мен чыдабайм эч качан дейт. Раз чыдабагандан кийин сен заботаңды башта дейм, мээримиңди төгүп башта. Может, бул баладан эртең гени чыгып кетет, каяктан билесиң? Мунун жакшы жактарын байка, кайсы жагын көтөрүшүң керек, кайсы жагына сен көмөк көрсөтүшүң керек. Ошол жагын байкап, эч качан сен намыстанба дейм. Бул сага Алладан сынак. Сыноо. Эми ошентип да түшүндүрөсүң да, тиягынан да биягынан. Десең анан көз ачылып, кенен жетелеп келип, жакшынакай көрсөтөт. Жакшы, рахмат. Анда биз азыр көрөрмандарыбыздын суроолорун берсек сиздерге. Эже саламатсызбы? Менин кызым 6 жашта, сүйлөйт, бирок узак сүйлөй албай жатат. Кыска бир сөз менен гана айта алат дейт. Развитие речи деп коюлган. Сүйлөп балдар балдардай болуу, нормальный адамдар балдардай болобу, школго алабы деген суроо экен. Биринчиден бул кызды сөзсүз
медицинал кырык алып барыш керек, логопед деп коет, ошо тил боюнча текшерген врач калып барып көрсөтүп, анан эмне себептен ушинтип калды? Биринчи эне өзүнө суроо бериш керек. Эгер эне дайым занят болуп эле балага телефонду карматып коюп же болбосо бала өзү менен өзү отуруп эсе тил каяктан чыгат? Баланын тили жаң төрөлгөндө балдардын бардыгынын эле тили жок болот. Тили жок төрөлөт. Ошолорго ушул сүйлөй албай калды, тили жакшы чыга элек дебестен ошону сүйлөй бериш керек. Сүйлөп көрсөтө бериш керек, тааныштыра бериш керек, анан сүйлөп баштайт. Менде жакында эле бир случай болгон. Ошо 6-5 жаштагы бала ападан башканы билбейт экен да. Сурап баштасам, тиги кыз күйөөсү военный экен. Аял менен мына кичинекей бала жок экен ал жерде сүйлөшө турган. Энеси жана сериалга кирип кетиптир. Турецкий, мурецкий сериалдарды көрүп, ошолордун жашоосуна кирип кеттир да, кызы бала, эркек бала өзү менен өзү отура бериптир. Анан шаарга мен өзүм наблюдать эткем ошоларды шаарга алып келиптир, эжекке ушинтип тили чыкпай жатат деп. Анан момсем кулагы угат, апа деп сүйлөйт. Анан мен айттым, сенден кетти күнөө дедим. Сен турецкий сериалды көргөндөн көрө балаң менен занимался этпейсиңби? Бул жерде сенин ошибкаң. Бияка кимдикине келдиңер десем, сиңдимдикине. А сиңдиңде канча балаңыз? 5 балаңыз бар. Ушуларга коюп бир ай наблюдай деди. Бир айда сонун эле сүйлөп кетти. Сонун эле сүйлөп кетти. Ошон үчүн көрүнүңүз, көрсөтсүн. Пока кеч эмес. Мына диагноз койду деп атат. Андан диагноз бизде мындай да, диагноз койдуруп алып ошо менен токтоп калышат да. Дальше көрсөтпөйт. Же бир нерсе каражат болбой калды, же бир нерсе деп. Жок, аракет кылыш керек. Аракет кылбаса ошо ойдон кийинки жашоо канча 40га чыгат, 30га чыгат, кыйналып калбайбы? Ошон үчүн азыр кичинекейинен аракет кылыш керек. Андан кийинки сурообуз болсо, саламатсызбы? Кызым 3 жашта диагноз синдром дейт. Кийинки сөзүн түшүнө албадым. Бизде шаарда пропискабыз жок дейт да, кайсы садикке берсек болот дейт. Биздин азыр ушул көйгөйлөрдүн бири болуп атат да. Жанагы учеттору жок шаарда, квартираларда турушат, анан ушундай өзгөчө адамдар, өзгөчө балдар садикке же поликлиникаларга алып баруу өтө кыйын болуп атат да. Сиз эми как врач катары дагы, анан психолог катары дагы кандай жооп берет элеңиз? Мисалы үчүн биз медиктер сенин пропискаң жок экен деп эстен нуждаться этип барса карабай койбойт да, карайт да сөзсүз эле. Ошону сураштырсын. Сураштырып, квартальныйдан акыр жашаган жери бар да, жашаган жерине справка алсын, ушул жерде жашап турам убагынча деп ошол жердин специалисттерине көрсөтүп, андан ары көрсөтүш керек. Бирок точный диагнозу болбогондон кийин бир түптөс мынгу садикке бер мынтип айта албайбыз. Бизде неврологический садиктер бар, атайы барыш ошого берилет, өзүнө окшогон балдар менен жүрөт. Бирок көп ата энелер мынтип айтат да, мен дейт ошондой балдарга кошсом дейт, менин кызым деле ошол ойдон калып калат экен дейт. Деп анан мындай развитиясы туура болгон балдарга бергенге аракет кылат кошконго. Ал жерде баягы тигилерди көрүп үйрөнөт экен да, анча мынчан үйрөнүшөт экен. Ошон үчүн изденип көрүшсүн, сурап көрүшсүн, квартальныйдан эме алсын, справка алсын. Кыргызстандын граждану го, кантип анан кийин көрүнбөй каралбай калат эле. Биздин азыр эми биз коомдо жашап жатпайбызбы? Биз өз коомдун адамдары болуп жатпайбызбы? Ошон үчүн мындай акыркы менин суроом, биздин коомдо өзгөчө адамдарды нормалдуу адамдардай эле караш үчүн кандай мамиле кылышыбыз керек? Эмнеден баштасак болот? Кимдерден баштасак болот? Же аларга мындай уюштурушубуз керекпи? Тарбиялашыбыз керекпи? Же үйрөтүшүбүз керекпи? Деги эле биз ошолор кандай мамиле кылышыбыз керек деген акыркы суроомда экөөңүздөргө тең. Коомдо мен деп баягы психолог болгондон кийин ар бир кинону деле, киши менен сүйлөшкөндө деле канчалык психологически грамотный экенин карайсың да. Ошон үчүн адам бол деген сөз бар да, адам бол деп. Муну качан баштайбыз? Психологияда правила бар, три семерка деген. Три семерка деген. Жети жашка чейин баланы аябай эркин чоңойтуш керек дейт. Эркин, сен азаматсың, сенин колуңдан бардыгы келет, бүт нерсени жасай аласың деп. Жети жаштан 14 жашка чейин балага эмгекти үйрөтүш керек. Чайып келдиңби, муну жыйнап кой, минтип кой кызым, минтип кой деп эмгекке үйрөтүшүбүз керек.
А 14 жаштан 21-ге чейин сен дозун кылып алышың керек да. Бүт нерсен чогуу чечиш керек. А биздин жаштар эмнени чечет? Көчөдөгү дозунан сурайт. Бир жер ооруп атса эмне кылам? Жол болсом ошол ал бала өзүндө эле эч кандай жооп бере албайт. Ошон үчүн коомубуз грамотный болуш үчүн психологически грамотный болушубуз керек. Аны ким бизге окшон чоң энелер үйрөтүш керек? Биздин кыргызстандын ар бир макалында сонун сөздөр жазылган. Бизге окшон чоң энелер же эмгекчил болуп калды. Өзүбүз да ал сөздөрдү укпай баратабызбы? Бирок жакшы сөз кылымдан ашык жашайт болуп, биздин сонун сөздөр бар. Ушундай бир мындай дискуссия адамдар арасында сөз байлыгы кенен адамдар чогултуп, адамдарды мындай тарбиялаш керек. Мисалы үчүн, биз бул жерде ошол сөздүн негизи мындай болуп атат да, биз ошондой өзгөчө адамдарыбызга кандай мамиле кылышыбыз керек? Коом биз кандай, мисалы үчүн, коркупбой, үркпөй, же болбосо аларды аябай эле бир байкуш оорукчан деп карабай, андай эмес. Ошон үчүн биз коомубузда кайсы жактан баштасак болот? Балким биз жаштарыбызды тарбиялайтырбыз, жаштарыбызга үйрөтөттүрбүз. Ошондой жакшы эле көз карашта карагыла, жардам бергиле деп эле ушундай деген да, менде бир сиз айтсаңыз. Сөзүңүзгө жооп берип койсом да. Биз энди коомдун баарын тарбияла албайбыз, чынын айткандачы, ар кимдин ар кандай түшүнүгү өзүнчө. Тек гана менин оюмда ошондой адамды көргөндө сен өзүңдү кандай сүйөсүң? Сен өзүңдү аябай жакшы сүйөсүң да, мисалы жакшы кийинген келет, же болбосо жакшы нерсени алган келет. Ал адам да ошондой. Өзүңдөй эле кабыл ал да, адам катары эле кабыл ал. Анын кемчилиги эмес, кемчилигин карап эмес, анын кайры жетишпей жатат. Эмнеси сүйлөй албай жатабы, же басканда неме басып атабы деп анын кемчилигин карабай, сен аны адам катары эле кабыл алсаң, ошондо абдан жакшы. Коомдун аларга болгон мамилебиз өзгөрөт, коркпой, же болбосо мындай аябай башкача көз караш менен карабай. Эже дагы аябай туура жооп бердиңиз. Чындыгында ошо мындай жакшы акылдан сат кеңештерди айтсак, биздин коом өзгөчө адамдарыбызга өзгөчө мамиле кылат деген кайраттуу жүрөктөр көбөйөт деген биз ишенимдебиз, үмүттөбүз. Эң сонун сөз вот силердин мого жаңы ачылган проектиңердин бет ачарына келгениме мен абдан ыраазымын. Себеби дегенде сиздерге окшогон журналисттер, сиздерге окшогон могу элдерге жеткире турган адамдар көбүрөөк болсо, бизде көбүнчө эле бир кереги жок информацияларды кечке тегерете беришет. А именно элдерге болгон элдердин аң сезимин көтөрө турган передачалар көбүрөөк болуш керек да. Сиздердин муну ачылган жаңы көйгөйлүү, аябай пайдалуу программаңарга узун өмүр тилейм. Жакшы болсун, дайыма ийгиликтүү болуңуздар. Керек болсо дайыма чакырып туруңуздар, билген нерсеңизди айтып турабыз. Рахмат. Бизге маяк куруп бергениңиздер үчүн сиздерге дагы чоң ыраазычылыгыбызды айтабыз. Ишиңиздерге ийгилик. Эмесе урматтуу көрөрмандар, биздин бүгүнкү түз эфирибиз аягына чыкты. Биздин Чайхана ТВ каналынын эфирде телефон номерлери кетет. Ошого звонить этип чалып турсаңыздар болот. Биздин Чайхана ТВ-нын психологдору дайыма сиздерге жардам бергенге аракет кылмакчыбыз. Эмесе көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар. Биздин өлкөбүздө кайраттуу жүрөктөр көбөйө берсин демекчибиз.